Ош шаарынын быйылкы жылга бекитилип жаткан бюджети 3 миллиард 425 миллион сомду түздү. Былтыркыга салыштырмалуу дээрлик 400 миллион сомдон ашык каражат кошулуп, 113%га өсүү болду. Эми бул каражаттарга шаарда кандай жумуштар жасалат жана бюджет кандай бөлүштүрүлөт тизмектесек. Бул жылы эң көп каражат Ош шаардык капиталдык курулуш башкармалыгына бөлүнүп жатат. Жалпы 431 миллион 500 миң сом. Андан кийин жолдорду оңдоого 350 миллион сом акча ажыратылууда. Ал каражатка каланын начар абалга кептелген ички жана негизги көчөлөр оңдолот. Бул жылы басым шаардын жол тармагына жасалып, тротуарларды оңдоо иштери жүрөт. Негизги биздин шаарда көрүп отурсуздар, бүгүнкү күндө көптөгөн тротуарларыбыз, жолдорубуз бөлүнүп атат негизинен. Андан кийин ошол эле мезгилде былтыркы бүтпөй калган иштерди дагы жыйынтыктоочу акча каражаттар бөлүнүп атат. Ал эми быйылкы жылы казнадан Ош тазалык ишканасына каражат бөлүү токтотулду. Буга чейин жыл сайын бюджеттен ишканага 70 миллион сомдон ашуун субсидия бөлүнүп турган. Ага ишкана чарбалык болгондуктан өзүнүн муктаждыгын чече алары негиз болгон. Активист Гүлгакы Мамасалиева бюджеттеги акча сарамжалдуу пайдаланылып, ыксыз чыгымдарга жол берилбеш керектигин айтат. Просто үнөмдүү иштетиш керек да. Эффективдүү иштетсек эле жакшы болот. Быйыл деген тазалык ишканасында жылда Горводоканал убагында биз дотация берип келгенбиз. Андан кийин тазалык ишканага дотация берип келгенбиз. А дотацияны эмнеге бересиңер дегенде, эмнеге булар элдерден акча топтоп иштеп атышат го, эмнеге дотация бересиңер дегенде бизге мынтип айтышкан. Азыр техникаларын жаңыртып алышсын, бир жылдары келет, дотацияны бербей калабыз деген. Балким ошо шакка быйыл келдик. Дотацияны бербеген туура деп ойлойм, анткени тазалыктын деле, Горводоканалдын деле, ошол жылуулук ишканасынын деле элдерден топтогон акчаны эффективдүү иштеткени мүмкүнчүлүк бар. Шаардын казнасынан пландалып жаткан бул долбоорлор коомдук угууга коюлду. Анда бюджет бекитүүдө шаардыктардын сунуштары эске алынат. Коомдук угууда кала тургундарын түйшөлткөн эң көп жол, таштанды, коомдук транспорт маселелери көтөрүлдү. Көйгөй айтылып эле калбай, бул жылы казнадан каражат бөлүнүп, калк муктаждыгы чечилсе дешет. Бизде эң көйгөйү бизде тротуар. Мисалы үчүн бизде центральный көчө, мына Жолон Мамытов, Нурлан Сайдиев көчөсү, наркы Байыт Ормон көчөлөрүндө тротуарлар жок. Биздин балдар, неберелер бардыгы ушу жол менен келишет. Канча ал жерде балдар дуруп кетти, башка болду. Ошого ушу канча жылдан бери айтып келебиз, тротуар салынбай турат. Ошого азыр мен дагы өзүм жеке немем айттым. Биздин айылда болгон. Ошол жерде биздин жолубуз аябай начар. Анан бизде бала бакча жок, мектеп жок. 15 шакырым жерге балдар мектеп келетканда баягы частный машиналар экен. Частный машиналар жанагы маршруткалар балдарды баратканда албай кетет. Кайтканда албайт экен. Балдар кыйналып атат. Ошого бизге жардам кылып биздин жолубузду оңдоп, ошол жерде бала бакча жана мектеп биздин жолубузду караштырып берсеңиздер. Мындан сырткары жергиликтүү бюджеттин эсебинен курулушу башталып бүтпөй калган мектеп, бала бакчалардын курулушун аягына чыгаруу сунуштары берилди. Белгилей кетсек, Ош шаарынын аймагы 2 эсе кеңейип, шаарда 600 миңден ашуун калк жашайт. Мындан улам бюджетти көбөйтүү зарылдыгы айтылып келет. Былтыркы жылы Ош шаарынын бюджети 2 миллиард 884 миллион 956 миң сом болуп бекитилген. Алмагүл Эркебай кызы, Мирбек Конобаев, Ош ТВ.